Биз көпчүлүк менен жашайбыз. Ваннада дарат алса болобу? Ванна каякта дарат алат? Ванна тарат алыш үчүн болот өзү, ошол жерде тарат алыш керек. Бирөө айтат: «Эрим кыйын жашам болуп кеткен, — дейт. — Ваннага тарат албайт, — дейт, — кухняга кирип тарат алат», — дейт. Анан мен айттым: «Кандай, сен ушака чимип кирет?» — дейт. «Идиш аяк жуйм аяка», — дейт. Анан тараткан исин жагылган чайнегине кир чайнек суу алып келип туруп, ошол жерден суу алат дейт. «Айтып коюңчу эркектерге, — дейт, — ванна тарат алыш үчүн, күнү тамак кылыш үчүн. Ошака бутун жууйт, ошака эме кылат, ошол жерге чайнек алып келип тарат алат», — дейт. «Исин жагылган оякта», — дейт. Экөөнүн суусу бир эле, трубанын арактан келген суусу. Өзүнчө эле окшойт чамасы. Тараткандан чыккан суу не то болуп калат дагы, кухнядан чыккан суу жакшы. Экөө бир эле трубадан келет, андай эмес. Силерде кандай? Бизде ушундай, Кыргызстанда. Экөө бир трубадан келет. Суркутта деле ушундай да. Эки бир трубадан келет. Ошого боло берет. Болгону ваннанын ичинде туалет болсо, ал жерде дубаларды көбүрөөк шыбырабайсыз. Жүрөк менен айтасыз. Ичинде тар болот да эми ушундай квартираларда. Туалет бар, анан ванна бар. Ошону сурап атат булчу. Мен тамашалап, ичинде уктап калбасын силер деп атам да. Ошол жерде дубаны айтпайсыз, ал жерде. Дуба жүрөк менен айтылат. Түшүнүктүүбү? Эгерде туалет өзүнчө бөлөк болуп, ванна өзүнчө бөлөк болсо, анда ваннада дубаны айта бересиз. Ошол эле айырмасы.